Ömür bizden ötüp ketse, el emgekten eskersin degen söz bugünkü bizden karmanızga arналып кеткендей. Kadarı kalıpka singen, kalın elden jüreginin tünök tapkan ırlar atkargan Bulat Tasmayev turalu, alıp baruuchu, ırşe, bugün 6-cü günü geçinde berüübüzdö dal ушул таланттуу инсандын чыгармачылык жолуна кайрылабыз. Дал ушул Болот Тасмаевдин бир туугандары, достору жана анын үй бүлөсү жана ошондой эле апасы келген. Куш келиптирсиздер студиябызга. Эң алгач эле мен Сүйүм Канападан сурагым келип атат. Сенова Сүйүм Канапа, биздин Болот мырзанын апасы. Негизи эле Болот мырза бала чагында кандай эле? Башка балдардай болуп тентектик кылып, шоктук кылып, ай уй деп кыйгырткан күндөрү болдубу? Жок, кагылайын, андай болгон жок. Кичинезинде эле болотту, бир жаш бутутам туң басканда энем алып бакты да тарбиялады. 4-чү класска чейин энемдин колунда болду. Ал кичинезиндеги кыялдарын мен билбей калдым. Ошо энем рахмат өзү билди. 4-чү классты бүткөндө алдык да. Энем өзү айтты, алып кетейм ошо шаарга окут деп. Аны алып келип окуттук. Ошондо ошондон кийинкисин мен билем да. Анан аяктан ошо энесин алып келген тарбиябы, өзү мындай башка балдарыма окшогон жоош, анан экөөсүнүн ортосу да мындай эне баладай эмес, мындай бир жеңесиндей, жеңесине мамиле кылып атканда мамиле кылат эле, мен жеңе дейт эле. Кийин анан кийин жеңе жеңе деп жүрөнү мен балдарым апа апа десе апа деп айта албай байкушум, ошондо айтып жүрдү да. Эч апа деп айта албай, апа дегенге ушунчалык эме болуп, анан акырында анан ошо бир күнү чыдап туруп, мынулар апа дегенде мен дагы апа деп алдым дейт. Анан ошондон кийин апа деп атап калды мени. Анан өмүрүнүн акырына чейин ошо апа апа деп сыйлап, анан кийин эч качан бир нерсени айтсаң андай болот же мындай болот деп ушу башын эле ийкеп койчу эле, эч жооп кайтарчу эмес эле да. Андай шоктугун көрбөдүм мен. Кийин деле окуп жүргөндө мектебинде деле, мунугу чоңойгондо деле бирөө менен нааразычылык уруштум же мушташтым дегенин эч көрбөдүм. Ошондо бала кезинен эле чыгармачылыкка жакын беле? Жок, аны чыгармачылыкка жакын экенин биз билген жокпуз. Аны атасы ошо чыгармачылыкты иштеп жүрүп, ушу балдарды чыгармачылыкка жакындатпай эле коелучу. Муну мен дипломатия деген эме бар, ошого окутайын деп ошентип жүрдү. Анан кийин анан бир күнү ошо чоңоюп 10-чу классты бүтүп бүтөйүн деп калган убактарда мунугу бир Баткен жактарга гастролго барып, анан ошондо бир эмеден сахнага негедир ушуну кое бериптир да. Чыгайын дегенби же бир номер жетпей калып ошого берип койгонбу, ушундай да кокус эле. Анан эле разы элдер кое бербей эле ушундай жакшы кабыл алыптыр. Анан атасы айтып келди да, бул мунун ар түрдүү эле болуп калат экен деди. Мен муну жакындатпай эле коеюн дедим, эле ар түрдүү түйшүгү. Муну 40 жаштан кийин жанагы өтө эле оор болуп калат экен, ага чейин оорлугуп жүрө берет экенсиң, ушуларды артист кылбай эле мындай эле окутайлы дей берчи атасы. Анан ошо дипломатияга окутам деп жүрүп, ага деле жетишпей байкуш, ага деле жаш өтүп кетти. Мен деле балдарым жаш болуп анын атасынын тилегине жеткире алган жокмун. Анан кайра айланып жүрүп эле кайра артист болуп калды да. Ошо жанагы канында сүт менен эмне келсе ошо болот дегендей баары эле ошо чыгармачылыкка жакын болуп кетти. Анан буларды ошо музыкальный жактан тарбия беришке аракет кылдым, эми башкага акылым жетпеди да. Анан ошо окутуп койдум, анан үчүнчү эми өздөрүнчө чыгып атышат. Келиңиздер анда эмесе биздин Болот агабыздын дагы бир жагымдуу чыгармасына кезек берели. Огуздар агай деш ордуна атымдан чакырчу болголо, алыстап бараткан жаштыктын алдынан бир кайрып койгула. Кыздар, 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 алдынан бир кайрып койгула. Кыздар сумсай шордона, ар дайым жайдары болгула. Бүлбүлдеп бараткан жаштыктын бийлигин чоңойтуп койгула. Кыздар, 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 бийлигин чоңойтуп койгула. Кыздар, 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 бийлигин чоңойтуп койгула.
kırdaş çoğuluna Mağokşoş cigittin kolunan Gül sunsa gül alır koyguna O kızlar, kızlar, kızlar Gül sunsa gül alır koyguna O kızlar, kızlar, kızlar Gül sunsa gül alır koyguna O kızlar ağay deş orduna Atından atol çubol kola Alısta baraktan caş tuttun Aldınan bir gayrı koyguna O kızlar, kızlar, kızlar Aldınan bir gayrı koyguna O kızlar, kızlar, kızlar Aldınan bir gayrı koyguna Aldınan bir gayrı koyguna Aldınan bir gayrı Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, 6-чы күнү кечинде көрсөтүүсү өз сапарын алды көздөй улантат. Дал ушул Болот агабыздын дагы бир жакын достору канаттуу кайрыктарды жазган Кыргыз Республикасынын эл артисти Сыймык Бейшекеев студиябызда конокто. Куш келипсиз. Кутмандуу күнүңүздөр менен, жалпы телекөрүүчүлөр, жалпы ушул жерде отурган Бокемдин чыгармачылыгын эскерип аткан Аяш апа, биринчиден. Аяш апа дегеним Бокем апасы Аяш апа менен мен апам экөө институтта чогуу бирге окушкан курсташтар, группалаштар бир эне ата-эне үчүн эң оор бул баланы эскерип сүйлөп алыш керек. Тагдырдын жазмышына айла жок. Аяш апа, кайрат кылыңыздар. Жашоо ушундай экен, бирок Боке аз жашасаңыз аз жашап, өзүнүн бир кандай бир Болот Тасмаев деген бир бийиктикти жаратып кетти да. Мен Боке менен 96 жылы тааныштым. Мыктыбек Арстанбек тааныштырып, филармонияда бир чоу концертте алып баруучу болуп, Бокемдин башында ырдабайт деп ойлошум да. Жанагы концерттерде алып баруучу катары таанып калып, анан кийин жанагы Индиянын индустардын бир жана мен баратам Бомбейге деген ырдап чыккандан башта ой сен сондор да айтпайсың. Өрчө турбайсың. Мен силерге баягы очередь тийбей калбасын деп ойлордой жүрөм болбосо өзү деп тамашалаган жай бар да. Мен айтар элем Бокемдин чыгармачылык өтө олуттуу мамиле жасайт эле. Бул жөн салда бир ырды кандайдыр бир деңгээлде бышырып өзү да айтар эле ушул эгер чыгарманы бирөөнүн жараткан ырын андан жеткиликтүү мурунку аткарган кишиден жогорку деңгээлде мыкты аткарбаса анда ырдабай эле коюш керек деп себептен да баягы Бокем менен катарлаш ырдап жүргөндөр болду да. Бокем баягы ырларды таанытып койгондон кийин бир кандайдыр бир жеңил желпи ыргакка кийинки жаштар ыктап баратканда Бокем ошол кемчиликти толтура алды деп ойлойм да. Мыкты ырлар менен мыкты оончулардын оондору менен элдик ырлар менен Бокем ошол кемтикти толтура алды десек болот. Анан ошондон баштап кайра Бокемди ырдагандан кийин дээрлик көпчүлүк өсүп келаткан жаштар дагы ошондукка бурулуп элдик чыгармачылыктарга баягы көзөтүп кеткен мыкты дөө ша оончулардын оондоруна эски кайрыктарга ошо Бокемден кийин ыктай башташты. Бул да болсо Бокемдин кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн татыктуу тарбиячы экенинен кабар берет да. Мыкты аны сөзсүз түрдө эле саяпкер же баягы устат болуш үчүн аны жандап жүрүп окутуш кажет эмес. Ошо Бокени көрүп дагы ошо бир топ өсүп келаткан муун тарбия алды, таалим алды десек болот. Ошол 90-жылдардын ичинде бир концертте бир 35-40 ырчы катышар эле да. Бүтө эле мени катыштырып койчу деген ырчылар болгон эле. Анан ошо менин эсимде жанагындай азыркыдай оңой эмес. Азыр эми флешканы сайып коюп эле же кийин оңоюраак болуп калды деп индискти берип коюп кассетаны берип коюп ал убакта жана бабина деп койчу лента чоң лента болгон эле. Анан мисалы үчүн мен бара турган болсом мен бир ырды ырдай турган болсом ал ырым 4-5 болуп калса аны түрдүрүш керек да. Ал жерде бир эле жанагындай неме турат филармонияда ошондо алып баруучунун орду чоң эле да. Боке ошол маалда элди алаксытып көпкө чейин сүйлөп кармап көпкө чейин сүйлөп ал мисалы үчүн чыгып аткан жаш ырчы болобу эмгек сиңирген болобу эл артист болобу кандай болсо ошонун капа кылбай ошонун деңгээлинде ирээт ирети менен баардыгын ирээт ирети менен анан баягы концертиндагы немесин бузбайт эле да аурасын жоготпойт эле да концертчи бир эл
мындайча айтканда баягы көз боймочулар элде транс калып болот го. Экенин алып барышулугун жөндөмдү мен ошону айтар элем, транс калып коёт эле да элде. Анан мен кийин айтып жүрдүм эбеке, тамадалыкты деле ошо алып кетпейсиң. Алып кетпейсиң деп. Ушундай азыркыларды көрүп атасың эми, мындай болуп, тигиндей болуп деп айтсам, муну кырларды жаздырып, кырларды көбүрөөрдөп, ичине неме кылып койбосок калып кетчүдөй болуп атат элдер. Кийин көсүп келаткан муну жеңил желп ыргакка көбүрөөк аралашып атат деп айтып калар эле. Баягы куш уяда эмнени көрсө учканда ошону алат дейт эмесмин. Ооба. Өздөрүнүн айтып бериши боюнча ошол Ырысбек Айыштабыздагы убагында ушул Ырысбай Абдыкадыров менен чогуу дос болуп, жакын санаалаш болуп, бир тууган болуп жүргөнүн натыйжасы болсо керек да ошол ырга олуттуу мамиле жасап калган. Анан бир жолу айтып берген эсимде, Максат бая биз Кербенге барганда бир жолу Афлатында концерт коюп калды дейт атам менен Ырысбай Айыштап дейт. Анан эле карасам эле Ырысбай Айышта Оозго туруп эле өз акчасы жолдо атат дейт. Анан эмне болуп атат дейт, неме кылдың дейт. Анан акчасынын баарын күн чогултуп анан клубка киргиз дейт. Анан өзүр да дейт, ушул менен концерт бүттү, бирок мен Оозго турмайынча кайра кетпейсиңер деп. Анан кайра Оозго турду дагы дейт, анан чыгып бараткан элге кайра баягы акчаларын таратып берип атат дейт. Мен аябай таң калганым ушул акчага дагы, жана айтып атпайбы, бир акыл дагы акчага көп мындай маани үзүлүп түшпөйт эле деп, салкын кандуу мамиле кылат эле деп. Жана жогоруда айтып кеткендей, куш уядан эмнени көрсө учканда ошону алат дегенде, ушундай Аяш атабыздын ушундай ата энесинин тарбиясын алган бала дагы ошондой болуп калса керек да. Анан мен да аябай таңыркагам да, эмне үчүн андай кылды деп. Мен да түшүнбөйм ушул убакка чейин. Ырысбай Айыштап Абдыкаровду айтат, ошондой болуп кайра чыгып бараткан элге баягы алган акчаларын кайра ушинтип таратып берген деп. Анан улууларды баягы эскергенде да ушундай жантыгынан жатак алып, бир жөнөкөй тил менен, жумшак тил менен бир мыкты түшүндүрүп берели да. Мен өкүнгөнүм ошо Бокедей мыктылардын ушу алып баруучулук жөндөмүн биз пайдалана албай калды окшойт да. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дегенде, буга ырчылыктан дагы сөздөн дагы чечендикти дагы Кудай берген экен. Көп жакшы нерселерди берип, өмүрдү кыска кылып коюптур жараткан. Бул нерсеге майла жок. Бирок 100 жыл жашап деле эч нерсе элдин эсинде калбагандар, жада калса айылдын туугандарынын эсинде калбагандар бар. Ушундай чыгармачылыгын эскерип турганы бул анын Бокенин туура жолдо болгондугун дагы бир далили да. Чоң рахмат. Эң сонун сөздү бир тууганы Гаухар Тасмаевага бергим келип жатат. Эмне деп айтабыз? Мен агам жөнүндө айтка турган болсом, чыгармачыл чөйрөдөн деги эле маданият чөйрөгө бүгүн же кечээ келип калган жок. Ал эми ал балалык кезинен эле ошол маданият чөйрөсүндө өсүп чоңойгон өзү. Баарыбыз эле бир туугандар ошондой болду. Анан өзүң билесиң, могу 90-жылдардан кийин өлкөбүз эгемендик алган күндөрдөн тарта биздин өлкөдө конференция деген түшүнүк келген. Баягы стадиондордо республикалык маанидеги шаарларда чоң чоң 10 000 5 000 адам катышкан масштабтуу концерттер, анан могу эстрада жанры дагы жанданып дегендей, биздин жылдыздар пайда болуп дегендей, ошол замандарда ошол конференциялык кылган 5 000-10 000 адамдын астына чыккан алып баруучулар чанда эле болчу да. Эми алып баруучу деп коет элек. Ошону ушул алгачкылардан болуп менин агам ушул конференция өнөрүн аркалады да. Бул өзү ырчы болуп чыккан жок. Ошондо биринчи жолу Ошто болчу, түштүгүмө түгөнбөгөн ырдесте деген бир проекти болгон, билесиңерби? Эсиңерде барбы? Же силер кичине болгонсуңар, түштүгүмө түгөнбөгөн ырдесте деген чоң ошол долбоор иштеп, ошондо көптөгөн биздин өлкөдөн чыккан ырчылар, жылдыздар, мына ошондо жүз ачылды көбүнө. Ошондо дагы, ошондо менин агам Болот дагы ошондо конференция болуп элге алып баруучу катары таанылды. Анан барып ошол ырчылар менен иштеп, алар менен ошол аралашып жүрүп, кийин ушул ырчы болуп кетти. Ошол биринчи эле ырдаганда ал ушул мына индия ырларын жакшы көрөт эле. Жанагы дүйнөлүк жылдыз Радж Капурдун жанагы Бродяга деген фильминдеги ошол ырларын ырдап туруп, анан биринчи алгачкы жолу клип ушул КТРден чыккан өзү. Ал азыр архивде барбы жокпу билбеймин, мен дагы таппай атам акыркы мезгилдерде. Ошо Бродяга бар экен, бар экен, бар экен. Улуттук биринчи каналдын архивинде
бар экен. Бар болсо эң жакшы. Ичинде көрсөтүүсүн режиссёру биздин Асла басып атат. А, эң жакшы, эң жакшы экен. Анда мен ушуну көптөн бери таппай жүрдүм эле. Ушул Бродяга деген клип менен баштаган. Келиңиздер анда бардыгыбыз чогуу ушул Болот агабыздын мен братан Бомбеге деген тартылган клипти бардыгыбыз биргеликте назар салып көрүп алалы. Mera jutva hai Japan hai Pakistan Englishstan hai sor per la to per se per bene hai Hindustan Mera jutva hai Japan hai Pakistan Englishstan hai sor per la to per se per bene hai Hindustan Mera jutva hai Japan hai Nikel palle ke kon kala to par apna se Мына ушундай сонун чыгарма Болот Тасмаевдин архивдик чыгармасын сиздерге сунуштадык. Ал эми дагы деле болсо студиябызда биздин Болот агабыздын эң жакындары олтурат. Анын арасында өмүрлүк жары, Кудай кошкон түгөйү жан жары Айнура Абдыразакова айымга суроо бергим келип турат. Айнура айым, айтсаңыз, Болот байке жолдош катары кандай жар болду сизге? Кандай жан эле негизи? Кантип таанышып калгансыз? Кудайга миң мертебе ыраазымын. Болоттой асыл инсанды мага жолуктурганына. Бокеде жөнөкөйлүк, адамгерчилик бийик эле да, өтө жогорку деңгээлдеги бийик адам болчу. Бир казанда кайнап, бир үйдө турмуштун ачуу таттуусун бирге көрүп, өмүрүн акырына чейин бирге болдук. Сизге жолдош катары эң көп жакшы сөздөрдүн ичинен кайсы сөздү көбүрөөк колдонот эле сизге? Катын аке дечи болчу. Катын акеси Болот байкени эмне деп эркелетет эле? Мен бокем эле бокем деп бокени аябай эрке болчу. Мен жумушта жүрсөм болле бол келле кел мени кийиндирип ишке жөнөтүп кой дечү. Болот каалаганын кылдырчу. Түнкү саат 3-тө туруп деле манты жасатчу, жегиси келсечи. Ушунчай Гүлчатайды жакшы көрчү. Боке жөнүндө айтсам аябай көп да. Боке өлгөндөн кийин мындай адам баласычы мындай экен да. Баягы көзүнүн түрүсүндө эч нерсе айтылбайт экен да. Көзү өткөндөн кийин көп нерсе асылдыгы билинет экен да. Үйгө конок келгенде сөзсүз мындай бир даярданчу да. Билегин түрүп алып, жанагы Гүлчатайларды жасатып, аны жанагынтып биринчи бышырып, анын баардыгын жайтырып, анан камыры суугандан кийин, анан кийин кабырга менен кесип, анан аны алып шалдап. Демек Болот мырза романтик дагы болгон экен да анда, э? Романтик беле? Аябай. Өзгөчө дал ушундай сонун чыгармаларды аткарганда биринчи сиз угат белеңиз? Ооба, конечно. Биринчи мага келди. Ушинтип силерге окшогон бир эмелер интервью берип атпайбы? Эме деп мен баягы сен билген жоксуң дегенде ырдап эмесеңиз жеңем капа болбойбу деп ушунуп суроо берип атат да. Десе айтып атпайбы, мен буга акчасын алып келип бересем эмнеге капа болмок эле депчи. Чындап эле акчасын ала эле жыргап отурчу элем да. Өзү сен билген жоксуңду буке дайыма айтчу. Инициатива көтөргөн апам да. Апам айткан да, ошол тиги Аксыдагы, Телмандагы ошо сагын дегенге баргын, анын суу эмесинде жатат, сандыгында жатат ушул ыр. Илгери ырдачу ошол боюнча ырдалбай калган, ошого барып сурагын, ошону ырдагын деп айтканда апамчы. Анан кийин барып алып, чындап эле сандыгынан алып, ошондо жанагы ноталары менен берген да бокегечи. Алып келип алып, аябай катуу сүйүнгөндө, бул боке чыгармачылыкта адамдар мындай экен да, ыр үчүн жашайт да. Ырды аранжировкасын жазганда, үнүн жазганда, ошону ырдаганда тим эле канча күн сүйүнүп, машинада жүрсө да кыйкырып өкүрүп ырдап ушинтип кайталап э, кайра-кайра. Аябай эме алат да мындай эргүү, энергия. Энергия алат.
Şol. Келиңиздер анда азыр бардыгыбыз биргеликте. Сен билген жоксуң аттуу ырын бирге угалы. Жаныңа бара албастан, ырыптан байкап турду. Baştağı gündür destedi, başımdı çaykap durdu. Алгачкы алып келген сизге белегин эстей аласыз бе? Эмне алып келип берди эле? Ооба. Ал белег эзимде жок, болот иштеп анан мага бир жолу апа деп 100 сом берди. Анан кийин 100 сом берди эле. Ошондо 100 сом деген көп акчабы же мага азыркы акчалар менен бир 5000 тегерим. Билбейм, ошо 100 сомду алып алып Ош базарында жүрөм. Жолуккан таанышыма бул балам акча берди эле базарга келдим деп айттым. Азыр базарларды көчүп кетем деп. Ошону элестетсем, таманым жерге тийбейт да, тийбейт. Мен жөн эле жерде баспай учуп жүрдүм да. Ошол кванчыме жезбин. Ар убакта элестетесиң, анан дагы ушу айтат, улам узаган сайын эме кетет дейт. Бирок улам алыстаган сайын сагынуу ошончолук күчөйт экен. Көргүм келе берет экен. Отурам, күнүм өтүп атат. Өлбөгөн жана өлгөнүн аркасынан эч ким өлбөйт деген да чын экен. Балдары чоңойсун, эми калгандар аман болсун. Ошо бир уулу бар, бир кызы бар. Ушулар аман болсун, ушун жакшылыгын көрөйүн деп отурам эми. Азыр кайра үмүт кылып калдым. Ошо болоттун баласы үйлөнсө, ошону көрсөм өлбөйт. Ооба, буюрса тойдо, тойдун төрүндө чоң эне болуп, кызын күйөөгө бергенче турар бекем.
деген үмүт пайда болуп калды азыр. Үмүт пайда болот экен. Бир эле ырчы эмес, ошол алпаруучу, ырчы, анан анча мынчада баягы чимилеп да койчу. Баягы өнөр бар эле, баягы өзү ырдап атканда өзүнө ыңгайлуу болуш үчүн кээ бирде бай оонун өзгөртөбү же болбосо текстин өзгөртүүдө ошо дайым уруксат сурап, ошол авторунан, акындан, композитор менен дайым баягы тыгыз байланышты иштейт эле. Бул ошол жерлерин өзгөртүп, анан өзүнө менчиктеп, наам кылып, ушуну мен өзүм жаздым же минттим деген ошондой өнөрлөрү жок болчу. Дайым бул композитор бунуку, бунуку, автор бунуку, бунуку. Ошонун так дамай айтып туруп, анан ушунун үстү мен ырдайын, ушунун үстүн ушул жерин өзгөртөйүн деп анан ошолор менен макулдашып туруп, анан дайым ушул чөйрөдө баягы компромисс менен ошол бардык ошол өзүнүн өнөрпоз замандаштары менен үзөңгүлөштөрү менен жакшы ошол иштеп келди да. Мен да ушул маданият чөйрөсүндө иштеген адам катары бир да жолу укпадым ушул сен агаң тиги менен ырталашып чырлашып жүрөт же болбосо муну менен келишпей жүрөт деген бир да сөз уккан жокмун. Ар дайым ошол өзүнүн жогорку интеллекти менен жогорку ошондой баягы тарбиялуулугу менен ошол коом менен жөнөкөйлүүлүгү менен коомдо өзүн абдан жакшы алып жүрүп жакшы иштешти. Анан ошол эми баягы жашоодо улуу бийик максаттар бар эле тилекке каршы жетпей калды оорунун айынан. Анан анын ушу Кыргызстанга биринчи тааныткан ошол элеттик обончу Сагын Сооронбаевдин сен билген жоксуң деген ыры анын ого бетер жүзүн ачып кетти да. Анан чоң чоң обончулар менен да иштешип атты, бирок ал колдон келишинче баягы эч ким ырдабаган, анан башка артисттер ырдабаган, анан баягы дежурный болбогон. Ошол ушундай бир ырларды элден алып чыксам деген анын изденүүсү негизги принцип ошондой болчу аныгычы. Ошон үчүн элетте эми баягы таланттар көп, жакшы ырлар көп. Ошон үчүн эми баардык ырдап аткан ыр эмес, неге ошолорду мен элге жеткирбеймин де, ошолорду жүрөктөн чыккан ыр жүрөккө жетет деп ошол ырларды элге жеткирүүнү бул негизги максат кылат. Өзгөчө ырларды өзгөчө ырларды жеткиргенди каалайт эле. Анан ошентип барып-барып анан баягы элдик ырларга ыктап кетти. Элдик ошол мунун аудиториясы ошо 40 жаштан өткөн баягы жүрөктөн болгон ырларды жеткиремин деп өзү ошого басым жасады да кийин. Күмүлдү ак чардагым неге бөлүндү кири бир күч билеп сезимде келбесемде аса бөлүндүм ак чардагым келбесемде аса бөлүндүм. Жатат толкуп шарпалада канаттары нурга жаркылада учуп конуп ойноп жүрбөдү унутулбуз элес калкарал ак чардагым унутулбуз элес калкарал ак чардагым унутулбуз элес калкарал. Депут күңүлдү ак чардагым неге бөлүндү керемет күч билеп сезимде келбесемде аса бөлүндүм ак чардагым келбесемде аска бөлүндүм.
çağırdan gelbetsin de mazga bölüngü. Akçardan gelbetsin de mazga bölüngü. Ардактуу телегөрүүчүлөр, 6-чы күнү кечинде көрсөтүүсүндө Болот Тасмаевдин мыктоогондорун жазган Акбар Калыгулов агабыз студиябызда. Куш келипсиз. Чоң рахмат. Биз кремде болуп калдым. Могу аксын болом кулуну деген ырды ырдайм деп калды. Мен айттым, майлы ырдайбыр. Кийин ошентен анан тиги ошо аксын болом кулуну ырдап калды. 4 ай эле болду эле. Жаздырып ырдап, аябай чалып калчу. Акбар, бүгүн ушулдар менен мен аксылыктар тайга чакырдым. Ай бир чалып калчу эле, ушулдардын аркасында мен бүгүн аксыга кетип атам. Ушинтип неме кылып калчу эле, анан баягы мажал ажал экен, ушул мажал айтып келбейт экен. Бокем бул эч качан өлбөйт, бокемдин экинчи өмүрү бул жашай берет. Ар дайым төлүктө, бул биздин жүрөгүбүздө. Болот агабыздын эң акыркы аткарган чыгармасы бул Аксынын болом кулунун чыгармасы. Биздин Бакыт Каршаев агабыз дагы ырдап жүрөт. Агай айтсаңыз, бул ырга кантип токтолуп калдыңыз? Жалпы кыргыз элине салам айтабыз. Бул жерде Аксын болом кулун деген чыгарманы мен эң биринчи автор болуп онун жазган Акбар өзүбүздүн Калыгулов агабыздан уккам. Анан кийин ошондо эле жактырып калгам. Аңгыча эле Болот акебиз мага да жагып кал деп сураптыр. Анан кийин акем айтып калды, Болот экең ырдасын, анан кийин сен ырда депчи. Анан кийин агалаштырып, инилештирип, анан кийин акебиз биринчи ырдасын анда деп, анан кийин акебиз ырдап чыкты. Андан кийин акем менен кошулуп чогуу ырдап жүрдүк. Ушул мынчалык жакшы инсан болчу, боорукер. Анан кийин мынтип келип туруп, үкөм деп чач устан сылап өөп койчу да көрүндөрчү. Анан ушунчалык бир мээримдүү адам болчу да. Анан кийин ушундай адамдардан биз үлгү алсак болот. Баягы көп ырчылар мынтип неме болуп кетет го, бой көтөрүп, анан кийин алага болсо андай жок болчу да. Анан кийин бизден кийинки үкөлөрүбүз деп өстүрүп, мындай кыла, тигиндей кыла деп ушундай бир жакшы кеңештерин айтчу. Анан кийин үнү ушунчалык кооз болчу да. Биз ырдап атканда ал агабызды ушундай тамшануу менен укчук да ырларын. Анан ушундай Аксын болом кулун деген ырды чогуу дагы экөөбүз шернелерди ырдап, мен жанында ырдай берчүмүн. Чогуу ырдайбыз деп эле ырдай берчүк. Ал эми ардактуу телекөрүүчүлөр, дал ушул Аксынын болом кулуну деген чыгарманы белгилүү ырчы Гүлбүбү Орозкул кызынын бир тууган иниси Бакыт агабыздын аткаруусунда назар салабыз. Гүл каптап жазды күнгөйүн, бейиши аксы дүйнөнүн, качка сууга айталай мыясамы күлөрүн, аздектеп сүйгөн сулууну асаба туткан улууну, карындаш менден качпагыны Аксынын болом кулуну. Жазгый буғымды бұлбұлдым мұнда тұнығы, жеңі жоқ ақын ей ұрдасаңы, ансайын тыңшап ұғышы, аздектеп сүйген сұлуыны асаба тұтқан ұлуыны, қарындаш менден қачпағын ей Аксын болом кулуну. Ырыскыт уюп жаткан жер, бұлбұлдар таңшып жазған жер, ақсылық пері гүлбіні елмірбек арзып тапқан жер.
Аздек деп сүйгөн сулууну Асаба туткан улууну Карындаш менден качпагыны Аксынын болом жигити Карындаш менден качпагыны Ахсынын болом жигити Дал ушундай сонун чыгармадан кийин биздин маңдайыбызда отурган чыгармачыл чөйрөдөгү өзүнүн жанындагы өнөктөшү бир тууганы болуп калган Болот Тасмаевдин эң көп жанында жүргөн Акул Куштаев таланттуу агабыз студиябызда. Боке жөнүндө айта берсең жана жеңем айткандай мен эгерде акын болсом килеген бир үлкөн көлөмдүү поэма жазса болот эле да. Бул кишинин мынакей Аяш апабыз айтып кетти чыгармачылык үй бүлөдө төрөлүп ошол чыгармачылык үй бүлөнүн сүтүн эмип чыгармачылык үй бүлөдөн канынан жаралып каны менен бирге келген айтып атпайбы дипломат кылат элек деп а киши дипломат болуп иштей алмак эмес дипломатияда деле барып ошол жерде концерт коюп ошол жерде ошондой өзүнүн жан дүйнөсү ошондой чыныгы инсан болчу да мен ошол Ырыс Байыткадыровдун ырларын ырдап жүргөн кезде 96 жылдары таанышкам бул киши менен таанышып ошол кезде жана айтып аткан шоу программаларды уюштуруп жүргөн учурда таанышып анан экөөбүз гастролдогонбуз жаңы союз тарап өз алдыбызча мамлекет болуп нанга унга жетпей жүргөн учурларда жумурткага тоокторго концерт койчубуз акча жок да картошкага картошкага анан биз гастролдо жүрүп элди конокточубуз кайра тескерисинче ошол жакта тааныштарыбыз көп чыгып калат жоро жолдоштарыбыз чыгып калат кыскасы бул мына кийинки муунга ошол жанагы аманат деген тоокел кашкарбаев агайдын чыгармасынан баштап мына акыркы чыгармалары мына акбар жанымда отурат аксынын болом кулуну деген чыгармага чейинки бокем өзүнүн тирүү кезинде өзүнө кулабай турган эскирбей турган көнөрбөй турган эстелик тургузуп кетти десем туура болот бул киши репертуар тандоо жагынан дагы өтө уста болчу да кээ бир эми баягы чыгармачыл ар кандай инсан бар да анан өзүбүзгө үнүбүздүн мүмкүнчүлүгүнө анан өзүбүздүн кээде кеч бирибизге жарашкан чыгармаларды ырдашыбыз керек го негизи анан көпчүлүгү жакшы чыгарма болсо эле мен ушуну ырдайм деп ырдай беребиз анан боке андай мүнөзү жок болчу да боке жөнүндө ошол мен көп сурайт элем да ушу каяктан таап аласыз ушундай чыгармаларды анан изденет экен көрсө кийинки муундарга ушул сен билген жоксуң сен сезген жоксуң аманат аксынын болом кулуну деги койчу жанагы Мамат Ибрайым Бостонкулов агайыбыздын сүйүп кеттиң кара тору бир кызды деген чыгармасын ушул көп ырдалбай калган анан ошол чыгарманы дагы сүйүп жүрүп ырдады анан мен жана айтып атпаймынбы чыгармачылыгыма дагы мен ушу ырыспайчы болуп калганыма дагы ушу боке себепчи болду да сен ырыспайдын ырларын жакшы ырдайт экенсиң ырдасаң деп жүрүп эле анан кийин бир 10 жылдын ичинде мени ошо ырыспайчылардын катарына кошту эмне деймин Болот эке күйүмдүү уул сүйүктүү жар болду рахмат кайрат кылыңыздар ишенимдүү жолдош болду камкор ата болду ишенимдүү дос болду мынакей достор турат баягы дос деп айтат бирин бири сыйласа дос деп айтат бирин бири кыйбаса дейт кыйбас достор келип отурасыздар э Болот Тасмаев агабыздын эң бир жакын досторунун бири улуг агабыз келип отурат бокеден айрылганыбызга мына 3 жыл болуп калыптыр көз ачып жумгунча жигиттин бир эң жакшы сапаттары болот бокеде ошол нерсе бар эле марттык жигитти баягы ушундай март деп койчубуз да бул биздин марттозубуз келип атат деген сөз берешен берешен март андан кийин өтө таза аппапакай болуп спортивный кийип барабы же ошол жерге биз эмне катары барабыз ал ошо бир кир жугузбайт да өзүн ушундай карап эмне кылат бул жактан Айнура Аяшыбыз дагы ошону таптап жакшынакай кылып жөнөтөт
Anan bayağı taza degen nerseni daha bir jağınan aytışıbız kerek. Bu bir öte bir konfliktke barbagan janağı diplomatka deyip bir men uşu diplomat jağındagın ötte mınday mamileni kılganda uşunu menen bir uruşup albayın je men uşunu menen sılık sıpa mamile kılganda sılık sıpa bir katuu mamilesi bolgon emes eken je oşondoy bir situasiya bolup kala turgan bolsa dagın akırın turup anan siz mol жерин туура эмес айттыңыз, мол жерин туура айттыңыз деп акырындай мамилени өттө мындай кылдат жасачу да. Жана айтып атабыз боорукер деп. Боорукерин ошол достордун арасында дагы жасачу. Боорукер эле аябай. Ушундай бир досубуз бар эле. Азырга чейин баягы бул чыгармачылык деген жакшы нерсе экен. Телевизордон же радиолордон тез-тез уккан сайын сагынабыз. Эмне дегенде моунда айтып кетишибиз керек. Bokenin kamkorduğun bizge dağı kichine tiyip turat dep. Rahmat aytabız. Rahmat aytabız sizge. Bul jakta inisi dağı oturat Uluk Tasmayev. Aytıñızçı ağañızdan kaysıl çıgarmasın köbürek okuğasız? Amanat degen çıgarmasın çın dilim menen uktum. Jakşı aranjirovkalarında köñül burup jazıldı. Jakşı muzikanttar iştedi. Özü dağı atkaruusu dağı töp keldi aranjirovka menen. Şığırların elge jetti dep oylayım da. Bir tuğanı katarı siz menen de köp sırdaşıp kaldı bolşu kerek. Kezde kakıs kuskup koy öyle bir tuğanın inisi katarı. Jok, jok. Anday men sezbedim. Aybay anday sıyla açu da. Men de urmattadım. Ömürün akırına çeyen urmattadım. Emnen ayt albay kaldım de ökünösüz. Ökünüçüm birilenerse şu çıkarmaların ayağına şu jetpey kaldı dep oylaydım da. Şu köydöndöndögü bolgon bayağı ilhomu şu gelip turgan wagında dünyadan koş aytışıp ketti de. Oşol ele bolgonu. Arman oşol dep gana oylayım. Amanat çıgarmasına kayrıla turgan bolsok, amanat çıgarması bul bir adamdın maksatka jetpey bul dünya menen koştoşup atkan tarizde jazılgan sözdör da. Süyüktüü telegörüçülör, biz dal ushul çıgarmanı Bolot Tasmayevtin bir tuğan inisi Uluk Tasmayevtin atkaruusunda nazar salalı kolçalar. Kaldırdı. Koş teçin.
Анзира Тасмаева, Болот агабыздын бир тууган карындашы. Анзира айым айтсаңыз, сиздин Болот агаңыз сизге ага катары эми карындаш болгондон кийин анча-мынча жерден коруп, карыз-курс кылып, ой, антпе, минтпе деп же ошол бир туугандык бир сапатын айтып берсеңиз. Апам айткандай, акем бөлөк чоңоюп калган үчүн биз кичинебизден чогуу баягы мушташып же баягы бир туугандар болот го, бала кезден чогуу мушташып, мындай жүз ачылып калып, талашып. Анан бизде андай болгон эмес да. Бала кезден бизде ортодо аябай чоң субординация бар болчу. Ошону аябай сактачубуз, акырына чейин ошону сактап өзү да сактап келди. Анан бизден да талап кылгандай болду. Ошондой аябай чоң эмеде болчубуз, мамилебиз. Чыгармачылыкка жаңы аралашып ушул ушундай мен да ырдагым келип атат дегенде анан өзү ойлонуп көрө, анан чын эле туура эле сен деле ырдасаң болот экен деп анан өзү эң алгачкы сен сезген жоксуң менен кусалыктын минусовкасын берип анан ошо Алмамбет экенин студиясына алып барып анан ушул минусуна ыр жаздырып ырдап көр деп бергенде анан ырдагандан кийин анан өзү угуп көрүп анан кийин сен ырдасаң болчу да экен э деп анан ошондон кийин анан өзү колдоп баштады да өзү түрткү берип идеяларды айтып келиңиздер анда эмесе азыр болчулар менен Болот агабыздын карындашы Анзира айым дагы аябай жакшы ырдайт. Келиңиздер анда кеп кезегин Анзира айымдын аткаруусундагы жакшы бир чыгармага берели. Термитин азданамы, жүрөктүн муздаганы, бир болу жазбаганы. Тагдырдын чечимдери ал үчүн өкүнөмүн муң толук көкүрөгүм мен сенден өтүнөмүн бар үчүн кечир мени Мен деген
bar şattıktı. Kettim gol koş bala. Bolsun dep mol çırağım. Alladan men surayım. Baktılo bol çudayım. Tülerim oşul gana. Çınar bağım, çınar bağım. Kıynalgan canımdı uğalmadım. Ağatay geçir beni. Men seni Алем ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябызда дагы деле болсо өнөр дүйнөсүндө өзөрдүн таап куудулдук тармагынан кыргыз элине кызмат кылып келе жаткан Болот Тасмаевдин бир тууганы Максат Тасмаев. Куш келипсиз. Рахмат. Эми мен Болот экен жөнүндө айтсам, балалык учурубуз көп эске түшөт да. Биз ошо Телманга барганда чоң энебиздин корозунда өзүнчө той болот эле да. Каструль, маструль, тарелкаларды коюп алып, оркестр кылып ойнойт эле кесиңде. Ошо чыгармачылыгын үйгө артисттер көп келет эле гастролдоп. Ошолордун эмесин көрүп, ошо артист болом деген биздин кыялдар ошондо эле эме болчу да. Көзүбүзгө сулуу көрүнүп кыздары анан айтты ошо Максат деди. Танцорыска деген кино чыкты. Ошондо индийский киного аябай бир сиңирген экен да көрсө бизди. Эми ал ушул Джимми деген бар экен, ошонун ырларын жаттап алып ырдашыбыз керек. Ошо анан Сыймык менен иштешип жүрүп репертуарларын баардыгы биринчи ошо Джимми менен башталган да биздин эмелер. Репертуарында баягы Джиминин эмеси бар эмеспи? Жана ошонун баардыгын да көрсө бокен эмгек экен да. Ошо эмелерди жана таштарды, кастрюлдөрдү уруптуктуңтүштө оосу менен эме кылып анан комузду үйрөнүп ушу комузга эме кылды, мен аккордеонго үйрөнүп кеттим. Анда эмесе андан кийинкисин биздин Болот агабыздын көкүрөк күчүгү э өзүнүн сүйүктүү кызы Акниет Рыспайылга берсек, сени атаң кантип эркелетчү эле? Менин атам өзү мени көп сөздөр менен эркелетилет да. Тыпытык тыпытык дейт эле мени. Ошонун эсинде калганда ошентип бир маалда эле уктатсам мынтип өпкөнү неме сезип сезип тыпытык тыпытык деп коет эле. Ошону күлүп жакшы болуп жатат элем да. Анан баягы кыз бала атага жакын деп коет го кыргыз элинде. Сиз атаңызга абдан жакын белеңиз? Мен үчүн атам дүйнө жүзүндөгү идеалдуу мырза менен атам да. Мен чоңгондо атамдай жолдош тапкым келет. Анткени менин атам таланттуу, мээримдүү. Мен атам менен сыймыктанам да. Чоң рахмат. Ал эми өнөр дүйнөсүндө кимди бирөө кумир туткан болсо аны өкүл ата коет. Дал ушундай жакшы таланттуу мырзалардын катарын толуктаган Эмил агабыз дагы студиябызда дал ушул Болот Тасмаевдин өкүл баласы. Куш келипсиз. Чоң рахмат. Чоң рахмат баарыңыздарга. Эми мен өкүл атам менен биринчи таанышканда 2009 жылы таанышканбыз экөөбүз. Арадан 4-5 жыл өткөндөн кийин мен сага өкүл ата болот экенмин эми деп өзү айтып калды. Сен мен эми иним болбой калат окшойсуң, мен балам болуп калат окшойсуң э деди. Сүйүнүп тез эле ата бала болуп калдык. Мен ата деп калдым, ал балам деп калды, агайыны болуп жүрдүк эле да. Кечке сырдаш, дос, агай, ини катары. Өмүр өткөнгө чейин эле качан болсо балам мына жака барып эс алып келели, мына жака барып жүр, мени водитель кылып алат тим боле бир жагы. Эс алуулар деле жүрүп жүрсө. Эс алуулар. Ошондой эле жүрдүк. Эң сонун. Жай жанаттан басын. Болот аганын колунда өскөн э өзүнүн кызындай болгон Адеми Тасмаева деген дагы кыз отурат. Куш келипсиң. Адеми, айтсаң эң алгач Болот мырза сени дагы кантип эркелетчү эле? Себеби өзүнүн кызындай кылып эркелетип, чоңойтуп Болот аганын колунда чоңойгон экенсиң. Ооба, кичинекей кезимен эле ушу эс тартып калган кезимен эле бир 3 жашыман бери эле чогуу өсүп калдым. Мамам Болот ата дечү, мен анан ата деп атын айтып анан кичинекей кезимен эле аллей кызым, аппак кызым деп ушинтип эркелетчү. Анан бир
Биз деле эмес, бардыгына тегиз мамиле кылчу да. Өзүн кызын, сенин кызын, тигинин кызы, бунун кызы деген жок болчу да, бардык балдар бирдей болчу. Тиги кошунанын деле балдарын алып кирип алып, алар менен бассейнге ошо бирдеке кылып үйдө ойноп ушул жүрөрчү. Кошуна көчөдө өтүп кетип аткан балдарды деле мындай тим койчу эмес да, моу кара кыз экен, ак кыз экен деп конфет бере коюн, кийин монте коюн деп 20 сом кармат, 10 сом кармат ушундай адам болчу. Анан ата болуп мага аябай аталык мээрими көп берген. Мээрими өтүп калган ооба. Ардактуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарды Жыпара Нуракованын аткарсындагы Кусалык деген чыгармага назар салабыз. Анткени бул чыгарманын дагы Болот Тасмаев агабыз мыкты деңгээлде аткарган. Ал эми бүгүн Жыпара Нуракова аткарат. Ал эми ардактуу телекөрүүчүлөр, 6-нчы күнү кечинде көрсөттүүсү дал ушул Болот Тасмаев агабыздын чыгармачылыгына кайрылдык жана эскердик. Амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар.